Тартуулайын видеого. Саламатсызбы? Видеого тартып атам мен. Неме, керектүү эле болуп атат да. Сиздин айтыңызга караганда, керектүү видео окшойт. Каяктан болосуз? Кытайдан болом. Кытайлык кыргыз болосуз. Окуйсузбу бул жакта? Окуйм, иштейм. Негизи жардам берем дегендердин көпчүлүгү кыз балдар болуп атат да, эжелерибиз, карындаштарыбыз. Ооба, сиздин видеоңузду көптөн бери көрүп, аябай. Видеолорду көрүп атасыз да? Дегенде күндө. Ыйлап атасызбы? Ооба, ыйлап атам. Ооба, эми ыйлагандар дагы аябай көп азыр. Салам алейкум. Азыр сиздин баягы телефон сүйлөшүүңүздөн кийин видео тартып алсам экен деп атайын тартып атам да. Акчалай жардам берет экенсиз да, э? Ооба. Канча? 10 000. 10 000 сомбу? Ошо Ташчайнар байкеге. Ташчайнар байкеге. Ооруп атат, ооба. Кыргыздын желегин желбиреткен патриот, ооба, агабыз. Азыр биз ошол кишиге сиздин мына берген аманатыңызды жеткиребиз. Сизге чоң рахмат, бар болуңуз. Өзүңүз студент, анан ушинтип жардам берип жүрөсүз. Анча мынча колунда барлардын жүрөгүн ойгото турган видео болот окшойт бул эми. Сизге чоң рахмат, бар болуңуз, бактылуу болуңуз. Мына, туугандар, биз Нурлан агабыздын жанына келдик. Азыр больницадан чыгып, бүгүн чыгып келдиңизби больницадан? Бир саат. Качан кайра жатат турбайсызбы, э? Оразадан кийин кайра ушу немеге дейт, оздоровительный Воронцовка, желательно немеге бүт ошо ушул курс лечения алыш керек дейт да дагы. Азыр ден соолугуңуз жакшы элеби? Азыр жакшы, кудайга шүгүр, кичине. Өткөнкүгө караганда жакшы болуп калыптыр кичине, э? Ооба, бирок башта 34 күн жалаң ийне сайды. Эмне болуп оорудуң дедиңиз? Мен суперинфону жөнөткөм, интервью берген турбайсызбы, э? Ооба, интервью. Сахарный диабет дейт азыр. Сахарный диабет, элдин баары эле сахарный диабет дей берчүмүн да. Өзү сахарный диабеттин эки түрү бар: биринчи степень, экинчи степень. Бул экинчи степень экен да. Анан ошо сөөктү жеп атат дейт да. Сахардан, э? Сахардан, анан подагра, анан анемия. Азыр диетада? Кан басымы түшүп кетип атат да, давление. Подагра бар бутта да, э? Ооба, подагра дейт, анан ошол костный мочевина дейт, анемия. Заключение да, э? Ооба, заключение коюпту ошол. Диетадасыз да азыр, э? Ооба. Диетичный тамактар жеп атасызбы? Ооба. Таш чайнабай атасыз да азыр, э? Таш болбойт сахарга деп коесузбу? Мындай болду, байке, азыр биз, мен өткөндө сиз жаман жүрөк тезген сөздөрдү сүйлөдүңүз, аябай мен бошобой аткам, бирок силер барып тургула, чеч болбосо деп суперинфону жөнөткөм. Анан кечинде үйгө келгенде баягы чарчап келип, уктаарда телефонду бери чукулап, анан жатам да, көрүп калдым. Анан иши кылып, убакытты таап, азыр келдик. Кыргыз элиндеги күйүмдү эл башка эми, ар ким өзүн мактай берет, бирок биз дагы мактансак, мактап бүтө албай турган эл да. Кыргыз элинен айланса болот. Кайсыл тарапта болбосун, мынтип жардамга кол сунгандар көп. Кыз балдар, студент кыздардан бери, балдардан бери жардам берип атат. Мен азыр сизге бир аманат алып келдим: 10 000 сом акча. Кытайлык кыргыз студент кыз бизге ушул акчаны берип, ушул агабызга, кыргыздын желегин желбиретип жүргөн агабыз эле, патриот агабыз эле, ушул агабызга жеткирип бериңиздер деп суранды. Аманатты мына сизге алып келип бердик. Оорубаңыз, ага, айыгып кетиңиз, байке. Эми могу азык түлүктөрдү биз азыр жолдо келатсак, бирөөлөр муктаждарга таратып коесуздар дейт. Ошонун бирөөсүн сиздерге таштайлы, ошол агаларыбыздын атынан. Аттарын деле атагысы келген жок. Жеңебиз жөнүндө маалымат берсеңиз. Жеңебиз көзү ооруйт дедиңиз, э? 10 жылдан ашып калды. Биринчи топтогу майып, эки көзүнөн көрө албайт. Нольбу, э? 0%пү жеңебиз? Анда жеңебизди өзүңүз эле карап жүргөн экенсиз да, э? Эми мүмкүн болушунча биз дагы келип турганга аракет кылабыз, кабар алышып дегендей. Самый главный, сиз айыгып кетсеңиз, анын баарын тегиздеп кетесиз да. Кудайым сизге ден соолук берсин, э? Кудайдан, ооба. Ооба, мейли, байке, биз.